Ким дүйнөнү эле максат кылып алса, угуп алсын. Дүйнөнү эле максат кылган болсо, Алла Таала анын ишин чачыратып коет. Ырыскыны издейин деп, о, Аляскага чейин барат. Дүйнөнү максат кылган болсо, Фижиден наркы Чилиге чейин барат. Алла чачып коет анын иштерин. Бул дүйнөдө деле, тияк бияк ар жерде. Ошол эле ырыскыны жейт. Бир мисалда бир аалым мындай мисал берет да. Тоокторго баарыбыз эле жүгөрү салып берип жүргөнбүз да, туурабы? Буудай. Кээде мындай кылып эле берип коебуз тоокторго. Ал жей берет. Кээде чачып бересиң. Ошол эле канча чимирилбесин, андан ашык жебейт алчы баары бир. Алла Таала ушуну сурайлы, бир жерден эле берип койсун да бизге. Ошол жерден эле жей берели да. Э? Чачып жүрсө чарчап, анал жерге барып, бул жерге барып, андан ашыкча жей албайсың. Ошону эле аласың. Э? Түшүнүктүүбү? Ошон үчүн көп эле талайлай бербейли. Бактылуулуктун белгилеринен бир белги ырыскысы өзүнүн мекенинде табылса. Мекендүү болуу өзүнчө чоң бакыт. Мекениңде ырыскың табылган өзүнчө чоң бадышалык да бул. Кул болсоң анан.